Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мына бүгүн бизге эжекебиз келди. Мен ата эжекени сурандым, ушу сизге кандай жардам бергенин өзүңүз элге өзүңүздүн сөзүңүз менен айтып берсеңиз деп. Так, канчадасыңар? 59дамын. 59дасыз. Так, сиз эмне болдуңуз? Мына азыркы элдерге тийип аткан эпкенден кандай болдуңуз, эмне болдуңуз, кантип жакшы болдуңуз? Ушуну өзүңүз айтып берсеңиз дедим эле. Жакшы болот. Ушул мен 25инде ооруп калдым. 2 күн эч нерсе мындай сезбей жаттым да төшөктө. Анан балдар антигрин алып келип берип атышты, антигриппин берип атышты. Эми баягы Чеснок. Чеснок ичип, грипп болдум да, грипп болуп жатып калдым. Температура деле болгон жокмун. Анан алым кетип, ушинтип эле жаттым, 2 күн катуу эле жаттым. Анан үчүнчү күнү жанагы балдар чеснок беришти, лимондук суу ичип аттым, ысык ысык чай ичип аттым, тердеп аттым ошондой. Анан бул белимден ылдый эле, бөйрөгүмдөн ылдый эле, тим эле цемент деген эмедей эле ооруп атты. Анан кийин телефон карап отуруп, Фейсбуктан ушул Гүлсина Бапаева деген врачтын передачасы болуп атыптыр. Мен тааныйт элем, былтыр келип бир сүлүк алып дарыланып кеттим эле. Бир жылдан бери давлениянын дарысын ичпей калгам. Только бир жолу гана келип, 10 жолу 10 сүлүк коюп берген. Ошо менен бир жылга чейин аябай жакшы жүрдүм. Анан мен өзүм деле келейин деп аткам, бирок ошого болбой ооруп калдым жанагынтип. Анан аңгы ошол передачаны көрүп калдым. Көрүп калып эле, анан массаж жөнүндө айтып атыптыр, висцерал массаж, лимфа массаж деп. Анан ошону көрдүм дагы, өзүм жасадым. Өзүм жасап, кайра кайра коюп алып, ошону өзүмө өзүм жасап, жатпа, кыймылда дейт, ары бери басып кыймылдап, көп кыймылдап аттым. Кайра кайра чесночный суу, лимон чай, имбирь чай болду. Анан сорпо, ушуну ичип аттым. Анан өзүм жакшы сезе баштадым. Уже жакшы сезип, аябай тердеп, баягы бул белден ылдый ооруган жерим басылды. Басылып, аябай жакшы болуп калдым. Анан бул эки далыма өттү. Эки далым жел тургансып эле кармап калды. Анан жылуу кийинип алып эле, дагы эле ошол эле жанагыларды эле ичип эле, аспирин ичип аттым, тромбоз ичип аттым дарылардан. Анан мукалтинден экиден таблетка эле бул жерге соруп аттым. Кургак жөтөл бар болчу. Анан бул жерге соруп аттым. Кудайга шүгүр, 3 күндүн ичинде бул жердин баары бошоду, жөтөл жоголду. Эки далымдын эме кармаганы дагы токтоду, жакшы болуп калдым. Анан ошол жанагы эле массаж, чеснок суу, лимон чай, имбирь чай, сорпо болду. Башка эч нерсе кылганым жок. Мына мен ошон үчүн айткам да, эжеке, мен алтын таблетка бербейм, мен алтын эреже берем депчи. Мына ушул, мына биздин эжекебиз алтын эрежени жасаганы үчүн мына өзүнөн ушундай натыйжаны көрүпсүз. Азыр мен жаткырып, ичин бастым. Чындыгында, мисалы, адам келгенде ичин мындай кичине бассаң эле чыңырат да, кичине бассаң болот. А бул эжекебиздин ичин мен колум прям ушунчалык кирсе дагы, ичи анча ооруган жок. Эми бир аз эле калыптыр. Анан мен дагы айттым, бул эжеке, мына, урматтуу мекендештер, эсиңерде болсун, бул күнүмкү жасай турган адатка кириш керек. Себеби деген биз без тамырлардын, мына, эжеке, без тамырлардын иштешин жакшырттыңыз да. Без тамырлардын иштешин жакшырткандан кийин эле кан тамыр жакшы иштеп эле, органдар жакшы иштей баштаган да, сизге кирген керексиз нерсенин баары уже чыгып, сиздин кан тамырыңызда, без тамырыңыз жакшы айлана баштады. Эми адам мен жакшы болдум деп ушу менен токтотуп койбош керек. Муну сиз дайыма жасап турушуңуз керек. Себеби деген мына азыр коронавирустан биз кутулгандан кийин дагы келет деп божомолдоп атышат. Эми муну бир Кудай билет, эми келбесин. Бирок ошол нерсе келсе дагы, сиз ушинтип күнүгө эртең менен аз эле убакыт кетет экен. Мына биздин кыргыздар буга эринет да, муну эринет. Көрчүбөспүз да. Ооба да, муну эринип, эчтеке жасагысы келбейт. Эртең менен тишти жууйбуз, эринбестен бетти жууйбуз. Бул ошо тиштен да, беттен дагы мындай важныйраак болуп атпайбы, чынды. Муну жасай берсеңиз, сизге кирген вирус эч качан турбайт, ал чыгып кетет сизденчи. Ошон үчүн, урматтуу мекендештер, мына биздин эжекеге окшоп жасаңыздар. Жасаңыздар. Эми мага WhatsAppка чындыгында көбү жазып атат: «Эже, сиз айткан жасагандан кийин мен теридеги нерсем өзгөрдү», — деп. Мына бүгүн бир пациентим келди. Кечээ күнү келип: «Мен кулагымда постоянно шум, постоянно оору болуп атат», — деди эле. Анан ушул жерден үйрөттүм мына. А бүгүн келди дагы: «Эже, чын эле сиз айтканды үйгө барып жасагандан кийин, мына кечинде барып жасадым, эртең менен жасадым, бүгүн кулагымда оору жок», — деп атат. Мына «золотые правила» дейт менин профессорумчу. Алтын эрежени силер мэрге түйүп алгыла дагы, күнүгө жасаңыздар, оорубаңыз, дайым жасай бериңиз. Урматтуу мекендештер, сиздер да жасаңыздар, оорубаңыздар, саламатта калыңыздар.